Ассалому алейкум, жалпы катталуучулар! Бүгүн мен Өзгөн базардамын. Сиздерге алтын эмес, күмүштү тартып көрсөтөйүн дедим. Мына, өзгөндүктөр болсо билесиздер, мына, алтын ортоңку рядтан келгенде мына жерге жаңы күмүш Индиядан алып келиптир эже. Сонун күмүштөр бар экен, шакектери менен, таза таштары менен. Мына, көрүңүздөрчү. Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Мыналардын бааларын айтыңчы, эже. Мынау эмне деген таштар дедиңиз, эже? Кварц деген таш. Мына кварц, а? Розовый кварц деген. А, розовый кварц экен. Мына, көрдүңүздөрбү? Мыналар нерв успокаивать эте турган таштар. А, мына. Лабрадор деген. Булар канча, эже, баасы? Булар 3600дөн. 3600 экен мыналар. Аябай. Мыналар ак дана. Мыналар ак дана экен. Мынау билерик, сөйкө, шакеги менен канча болуп калат, эже, ак дана? 11 000 болот. Мына, 11 000 экен, мына, ак дана экен. Мына, жакындан көрсөтөйүн сиздерге. Мына таштар дагы нерв Мына. успокаивать. Мынау дагы нервди успокоить этет экен муну. Мына, баасын кошо айтыңызчы, эже. 4000. 4000 экен мынау. Мына ак дана да. Мынау ак дана таш экен. Мына, аябай сонун. Эжелер, апалар такса да болот экен, чоң чоң размерлери. Булар да 4000ден экен. Бунун расцветкасы мынабы, эже? Жок, булар мыналар. А, мына, мыналар экен. Мыналар рубин Цветтер деген экен. таш. Рубиндер экен булар, рубин. Комплект 6500. А, 6500. Шакеги, сөйкөсү менен 6500 экен рубин, кыздар. Бизге алып келип беришет да Индиядан. Мына янтарь. Мынау янтарь деген таш менен экен, мына. Хризопраз деген таш. Буну хандар ийгилик үчүн тагышкан мына. А. Мына ташты, бул дагы Бул эмне? Ички организмди очищение кылат бул таштар. Цитрин деген таштар. Канча сомдон, эже, бул ушул? 2500дөн 3000ге чейин ар түрдүү. Мына, 2500-3000ге чейин ар түрдүү баада болуп калат экен. Мынау да жашына ошо сонун экен го. Цитрин бул дагы. Цитрин. Цитрин деген таш. Бул канча сом? 3000 болот. 3000ден экен. Анан мыналарды көргөзөйүн. Күмүш этно стилде сонун Булар сөйкөлөр бар келдикке экен. завод. Булар канча, эже? 2800дөн. Бунун аты эмне дедиңиз? Бул келдикке завод, мындай узору менен. А, орнамент. Орнаменти менен этно стилдеги сонун сөйкөлөр, шакеги менен экен, 2800дөн. 2000ден калды. Мына жалалды таштап атасыз. Ошону алыңчы, эже, ошол да жакшынакай экен, берип туруңчу. Тез тез чыгып Мына. кояман да, баягы бермей. Бул эмне деген, эже? Канча болуп. Песок, золотой песок деген таш. М-банкингге салып койсун, ана магазин. Золотой песок. Бул канча сом болуп калат? Графика берейин. 3000 ал дагы. Бул дагы 3000 экен, эжелер. Мына, аябай жакшынакай экен, чоң, колго жарашыгы да сонун болуш керек бул. Тигровый глаздар бар мындай. Тигровый глаз бар экен, мына. Булар Алматыдан келип калган. Алматыдан. А, булар канча болуп калат, эже? 2500, 3000. Бул дагы 2500, 3000 болуп калат экен. Анан, эже, мынаны айтыңчы, мына жемчуг жакшынакай экен, мына чекедеги. Булар Турциядан келет, алтын бастырган. 3000, 2800дөн. Кече ишенип. Мынакей, бул турецкий экен, Турциядан келет экен. А мынау, эже, молодежка? Бул дагы ошондой Турциядан келет. Бул деле алтын менен капталган. Булар деле ушу 2700гө чейин болот. А, алтын жалатылыптыр да. 925 деген цифрлар менен. Номер алмашпайт, омонат. Ошондо бул граммына эсептелбейт, а, эже? Граммдап дагы келет, изделие катары да келет. Изделие дагы катары кетет экен, граммдап дагы эсептелинет экен. Анан мынау жерде мынау электрик свети бар экен, аябай сонун мындай. Бул таш кишечник тазалайт, бул таш дагы. А, мынау кишечникти тазалай турган. Берип туруңчу, эже. Мына, аябай жакшынакай экен, көрдүңүздөрбү? Свети өзүнө тартат экен аябай. Бул канча сом болуп калат? 3000 болот. 3000 экен мына. Эми мына жерде гранатовый. Бул гранат, бул кан менен боор тазалайт. Кан Булар да менен Индиядан боор келет. тазалайт дейт. Бул дагы Индиядан келиптир, привозной экен, мына. 2800 болот. 2800 болуп калат экен. Мына, күмүштүн түрү ушул эжеде экен, мына, Өзгөн базарында. Янтарь. Мына, янтарь таш менен бар экен, көзү менен. Бусулар да болот. Мына, аябай сонун экен. Бул дагы 3000бү, эже? Булар 2800 болот, мыналар 4000дөн. 800. Мынау 4000 экен. Бул чоңураак, ошого кымбатпы, эже? Ооба. Мынау 4000 болуп калат экен. Узору да сонун экен, төрт бурчтук чыгыптыр, мына. Мынаны көрсөттүм, э, мына рубин деген. Жок, буну көргөзбөдүк окшойт. Рубин мынау да аябай сонун экен. 6,5 Рубин миң таш. болот. 6,5 миң экен. Мына, эжелер, кыздар, аябай сонун сөйкөлөр бар экен эжеде, кийиме. Анан, эже? Венера деген таш. А, мынау Венера деген таш экен. Молодежный. Молодежка. Жакшы таш. Мына. Бул дагы ошо. Бул ценасы канча болуп Уйку калат? жакшы болот, 3,5 миң. Бул 3,5 миң экен. Булар дагы лабрадор деген таштар. Түрлөрү болот булардын. Мынандай түрү болот, мына. Мына ушунун түрү экен. Ушулар нерв Көрдүңүздөрбү? успокаивать этет ал таштар. Нерв Мынаны успокоить этет. Бул дагы хризопраз деген таштын бир түрү болот. Буларды хандар тагынган ийгиликтер үчүн. Мынандай бар, мына дагы, бул дагы нерв успокаивать этет, мына таш дагы. Мына аябай сонун экен, көрүнүштөрү кооз, сонун экен. Анан, эже, мына билериктерди дагы айта кетсеңиз. Билериктер дагы, булар Турциядан келет, 3000ден болуп калат. Мына Булар билериктер граммдалып ушул келет. экен, граммдалып сатылат экен да анда. Анан мыналар? Жемчуг бизде бермет дейт, а бул орустар жемчуг дейт. Мына жемчугтар бар экен. Булар суунун астынан алынат да булар. Булар канча дедиңиз? 3,5 миңден. 3,5 миң, э. А булчу, эже, мына өтө жоон? Ал искусственный. А, искусственный. Мына жакта детскийлер да бар экен, кааласаңыздар. Мына. Мынакей. Булчу, эже, мына жашыл көз канча болуп калат? Көк таш, бирюза деген таш болот. Бирюза. Бирюза. Бирюза, мынакей. Мына цитрин, мына болсо Россиядан келген коралл, бизче шуру дейт. А, мына коралл экен. Мыналар болсо Индиянын шурулары, булар Индиядан келген шурулар. Мына, мыналар Индиядан келиптир. Аябай сонун сөйкөлөр бар экен, эже. Мынау дагы Индиянын алтындан шурулары. беричи, ушу жакшынакай экен. Мына ушунун баасы канча болуп калат, эже? 4000 болот. 4000 экен. Мына жаштар тагынса деле болгудай экен. Мына көздөрү дагы кызыл, сонун экен. Мына. Ушул күмүш сөйкөлөр Өзгөн базарында, келип алсаңыздар болот, алтын базарда. Мынакей, мына күмүш, серебро деген жазуусу бар. Ушу местага келе бересиздер, түшүрүп, арзандатып берет эже. Канал жакса, видео жакса, лайк басабыз, катталып электер катталып коесуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.